Ассаламу алейкум, туугандар! Чеснокту складтарга ташымай, комментарий берип коем. Кандай болуп атат быйылкы сезон, Манас, кичине? Быйылкы сезондор четкий, акчаны кудай кааласа чогултуп атабыз. Неме, бир мешогу канчадан болуп атат? Бир мешогу 700 тыйындан 800 тыйынга чейин болот. Жакын болсо 700, а? Жакын болсо 700 тыйын. Жакшы. Акыркы мына жерге бир 3000, 4000 мешок чеснок ташып койдук. Акчасын азыр эсептегенде шытыр шытыр чыгат. Жакшы, берекесин берсин. Мына үч эмеси бар экен, ушундай навеси, кургаткан. Ушул жерге жыйып туруп, мындай пленкалар менен жаап туруп, шамал берет, шамал берип кургатат. Анан кийин кургап бүткөндөн кийин немелерге, аукциондорго сатууга барат. Акыл ака жүрөт мынанда. Молодец, күч кубат берсин, Акыл ака. Бул портерди Акыл ака алган 2018 беле же 2017? 2018, Илбан кеп. Жакшы машина, таза машина. Буюрса, Кыргызстанга барат, Акыл ака. Портер барабы Кыргызстанга? Буюрса, ошо өзүнө алган. Канча, 11 миллионго алган, бир 10 миң доллар, 9 миң, 10 миң доллар болуп калат бул жерде эле. Мынанда жаңы келген, Россиядан келген Сыргыбек деген мен тууган агам болот. Бул жакта дагы биздин мекендеш агалар, инилер. Мынантип чеснокторду түшүрөт ушундай лентага. Лента менен. Манас жыйып атат. Биякта илтанчиктер. Акыл ака, күч кубат берсин. Кыргызстанга салам. Салам айтың баардыгына. Мына биякта биздин Кореяга келсеңер, ушундай иштейсиңер, туугандар, келгиле. Келем дегендер Кореяга келгиле. Келгиси келгендерчи, ушундай чын каалап, Алла насип этип калгандар келсеңер болот, ушундай иштеп, буюрса, рызык таап калышыңыздар мүмкүн. Билинбеген менен оор жумуш, бирок акчасын алганда билинбей калат. Ушинтип иштеп атышат. Канчанчы рейсиңиздер, Акыл ака? Жетинчи рейс ба? Молодец. Жети рейс. 150, 160, эң көп 188 чыгып чыкты. О, вообще көп чыктып атыпсыздар, э? Таңбайт, таңбайт. Таңсак көп болот дагы. Мынау чеснокторду 20га келип көп иштей таңып атат. Көтөрүп коеюн, мен көтөрүп коеюнбу?